Эхсан Групп ЛТД коммерциялык эмес турак жай кооперативи 2020-жылы Эрмат Камчыбекович жана Акинай Төрөбековна тарабынан негизделген. Кыргыз Республикасынын Конституциясында кооперативдер тууралуу көрсөтүлгөн нормалардын негизинде Юстиция министрлиги тарабынан каттоого алынып, ошол эле жылдын 14-сентябрынан тартып өз ишмердүүлүгүн баштаган. Эхсан Групп ЛТД коммерциялык эмес турак жай кооперативи жаш компания экенине карабастан, аз убакыт ичинде өзүнүн карамагына өз кесибин мыкты билген жаш кесипкөй адистерди чогулта алды. Бир жыл аралыгында талыкпаган эмгек менен үзүрлүү аракет кылып, Ихсан кооперативи Кыргызстандын жети дубанында жана Россиянын бир нече чоң ири шаарларында ачылып жетишти, көптөгөн жумуш орундарын түздү. Кадр саясатын мыкты деңгээлде жүргүзүп, 400дөн ашуун кыргызстандыктарды жумуш орду менен камсыз кылды. Ихсан кооперативи жай, бирок бекем кадамдар менен алдыны көздөй жылып олтуруп, күндөн күнгө чоңоюуда. Азыркы күнгө жалпы Ихсан кооперативинин кеңселеринин саны 20га жетти. Иштешине аз гана убакыт болсо дагы, Ихсан кооперативи өз кардарларын таба алды, эл ишеничине ээ болду. 2000ге жакын киши үй же автоунаа алуу ниети менен келишип, кооперативге мүчө болушту. Алардын ичинен 700дөн ашыгы өз турак жайына ээ болушса, 100дөн ашыгы автоунаа алуу болушту. Ихсан «Ийгиликке бир кадам» деген ураан менен жылып олтуруп, бүгүнкү күнгө чоң холдингке айланды, өзүнүн эң башкы төрт багытын тапты. Өлкөбүздө жардамга муктаж инсандар үчүн жана «Кыргызстан жетим балдарсыз» деген ураан менен аларга жардам колун сунуу максатында Ихсан үй бүлө кайрымдуулук фонду түзүлдү. Өлкөбүздөгү турак жай маселесин чечүү үчүн алгылыктуу кадамдарды жасоо керектигин билген Ихсан өзүнө приоритеттүү багыт катары турак жайга муктаждарды азайтуу максатында Ихсан Констракшн Строй курулуш компаниясын ачты. Эми турак жай ар бирибизге жеткиликтүү. Кыргызстанда жеке ишмердүүлүк өнүккөн. Ошол эле учурда өз ишмердүүлүгүн баштагысы келген же даяр бизнесин өнүктүргүсү келген жеке ишкерлер көп. Ошолорду колдоо максатында, ошол эле учурда кыргыз элине, карапайым калың журтка финансылык колдоо көрсөтүү үчүн Ихсан холдинги өзүнүн Ихсан микрокредиттик каржылоо компаниясын негиздеди. Төртүнчү багыт жалпыбызга белгилүү болгон Ихсан коммерциялык эмес турак жай кооперативи адал эмгек, ак ниет менен иш алып барып, ар бир кыргызстандык өз элинде, өз жеринде, өз үйүндө, өз үй бүлөсү менен бактылуу жашасын деген ураан менен иш алып барган Ихсан жана дагы ар бир мекендешибиздин, ар бир жараныбыздын ден соолугу үчүн эми Ихсан накта таза жана пайдалуу Ихсан суусун чыгара баштады. Ихсан, убактыңызды үнөмдөп, кыялыңызды орундатабыз.